Анна мурунку актарда ар дайым ушундай маселе 120 депутаттын арасынан чыгылган. Бул жолу дагы ошондой күбүшүр бар, ошого негизде бар, ошондуктан ушул күбүшүр болуп атат деп ойлойм. Бирок расмий түрдө муну бир да фракция, бир да депутат расмий айтты. Кандай негиздер бар? Мисалы, Дастан Жубаев эмнеге чыгып бар? Астапка негиз болуп атат. Эми жанагы аппараттын факсимиль менен коюлган катты ошол катты негиз болуп айтып чыкты. Анда башка дагы себептер барбы? Иә. Андан башка да каттан башка да себептер барбы же ошол катка эле токтолуп? Башка себептер жок. Процедурасы кандай болчу? Кандай болот негизи? Эми процедурасы регламентте жазылган. Аны атайын бир демилгечи топ чыгат. Демилгечи топ аны күн тартибине киргизет. Күн тартибине киргизилгенден кийин ал добуш менен чечилет. Айтор спикерди отставкага кетирүү маселеси ар дайым оңой болтун болгон эмес. Анан бул көбүнчөсү саясий чечим болгондуктан буга баардык фракциялар бирдей эмне, көпчүлүк парламентте көпчүлүк пикир ошондой болуш керек. Парламентте көпчүлүк пикир андай болмоюнча төраганын отставкага кетирүү иши мындай чала болуп калат. Азыр кандай болот? Азыркы маанайда менин оюмча күбүр шыбыр деңгээлинде эле бир туруктуу пикир жок. Күбүр шыбыр ишке ашып кетиши мүмкүнбү мындай? 8 марттан кийин болуп атпайбы? Менин оюмча азыр андай болбойт го, андайга азыр. Азыр мына Россия Федерациясынын президенти Владимир Владимирович Путиндин визити турат. Бизге азыр саясатта стабилдүүлүк керек. Бизде бул спикерди даы отставкага кетирүү маселеси ар дайым бир саясий дебаттар, каймайчуулар, саясий бир стабилдүүлүк эмес бир окуяларды кошо ала жүрөт. Ошондуктан мен ойлойм бул маселе азыр актуалдуу эмес. Болжолдуу кандидаттар жок, эми ал деңгээлге азыр ким болот, ал болот даже менин оюмча спикер кетпейт. Бул баягы күбүр шыбыр деңгээлинен эле көтөрүлбөй баштайбы.